Бисмиллахи. Бүгүн мына 2022-жылы 9-июль, бул Үч Коргон айылында болуп аткан шан шөкөт. Бүгүн Үч Коргон айылынын жаштарына жана спортсмендерине айылыбыздын бир чыган жигиттеринин бири Барпиев Жакшылык Саттарович ушундай бир иш чараларды өткөрүп берип атат. Батут коюп, батутта балдар ойношуп атат, мына сонун бир оюндар болуп. Бул иш чара бөлөк айылдарда болчу эле, 2 жылдан бери Май айылында болчу эле. Ассалому алейкум, кандайсыз, ден соолугуңуз жакшыбы? Рахмат. Мына эми быйыл биздин Үч Коргон айылында дагы айылдын имамы Мырзаев Абылкасымдын уюштуруусунда мына ушундай спонсорлор табылып, ушундай иш чара болуп отурат. Кудай кааласа, мына айт күнүндө, курбан айт күнүндө бүткүл балдарга ушундай оюн тамаша өткүзүшүп, ушундай иш чараларды өткөрүп берип аткан айылдын имамы Абылкасым таксырга жана ушунун бүт баарын колго алып, бүгүн ушул футбол оюнуна 5000 сом байге сайып футбол оюнун өткөрүп берип аткан жана ошондой эле ушул жерге ушундай бир батутту жана башка нерселерди, балдар оюн тамаша өткөрүүчү нерселерин коюп берип аткан айылыбыздын мыкты жигиттеринин бири Барпиев Жакшылык Саттаровичка Манас райондук хатибиятынын жана Үч Коргон айылынын аксакалдарынын атынан чын ыхластан ыраазычылык билдиребиз. Алла Таала ишине ийгилик берсин, тапканына береке берсин, үй бүлөсүндө дайыма жакшылык болушун Аллахым өзү насип эткен болсун. Мына Кудай кааласа, бүгүн бир жакшы оюн тамаша Үч Коргон айылында болоюн деп отурат. Бул Үч Коргон айылындагы газондун жанында жана күрөш залынын жанында болуп атат. Кудай кааласа, ушундай бир сонун иш чара бүгүн Үч Коргон айылында өтүп атат. Алла Таала иштерине ийгилик берсин. Ушуну уюштуруп берип аткан балдарга мына тир оюнун кандай аяру, тир оюнун да коюп коюштур. Мына балдар кайра тир атышып атат. Алла Таала иштерине ийгилик берсин. Кудайым мына ушундай иш чараларды өткөрүүнү ар бир айылга насип этсин. Ар бир айылдын имамдары, ассалому алейкум, келиңиз, кандай, жакшысызбы, ден соолугуңуз жакшыбы? Үч Коргон айылынын эң аксакалы Алым аке быйыл 85 жашта. Ушул иш чара боюнча бир батаңыз бар, жакшы сөз айтып коюң эми. Кандай, жакшы болуп атабы, кандай? Баары жакшы. Мына ушу дати өткүзүп атыптыр Жакшылык. Баары жакшы. Кудай ишине ийгилик берсин. Мына Кудай кааласа, Абылкасым, сен да бир аз бир келип, бир кичине мындай не берип кой, мындайраак не кылыңыздар, күндөн мына жарык болот экен. Айтып кой, бир сүйлөп кой ушундай иш чара. Урматтуу жамаат, баарыңыздар айтыңыздар маарек болсун. Бул Жакшылык акебизге, бир туугандарына, үй бүлөсүнө, бала чакасына, өмүрүнө Аллахым берекесин берсин. Амин. Мына бүгүн келечек жаштардыкы дейт, сонун майрамды уюштуруп берип атат. Амин. Аллахым дагы берекесин берсин. Амин, рахмат. Мына балдарга бекер мороженое таратып, биздин балдар ушул жаңы жылдагы гана подарка алып үйрөнүп алган да. Христиандардын майрамында, мусулмандардын майрамында да белек бечкеге алып, мороженое жеп, ушундай оюн тамашаларды өткөрүп турууну Алла Таала бир баарыбызга насип этсин, иштерибизге ийгилик берсин. Иши кылып туруп, мына ушул Жакшылык мырзага да Аллахым ыраазы болсун, өмүр жашына береке берсин. Ушундай сонун оюн тамашаны бүгүн өткөрүп берип атат. Мынакей, газондо азыр футбол оюну башталайын деп турат. Кудай кааласа, алты команда болду, алты команда, 5000 сом приз сайылган. Ошол Барпиев Жакшылыктын үй бүлөсүнүн атынан 5000 сом приз сайылган. Жаш өспүрүмдөр, жигиттер, андан нары 40 жашка чейинкилер, андан өйдөңкүлөр деп туруп, азыр командалар не кылат. Алты команда жыйылды азыр. Кудай буйруп, насип кылса, азыр футбол башталат. Андан башка айылыбызга кечээ дааватчы бир туугандар келишкен. Касидегини медресенин шакирттери. Ассалому алейкум. Валейкум ассалам. Жакшы, шакирттери келишкен бүгүн. Азыр алар дагы келип, өздөрүнүн ой пикирлерин айтып беришет азыр, кудай кааласа. Кудайым, кандай, жигиттер, жакшы отурсуңарбы? Жакшы жагып атабы бүгүнкү оюн тамаша? Ошол айт деген ушундай болот, оюн тамашасы менен. Мындан кийин дайыма ушундай бир шаңдуу кылып өткөрөбүз айтты, кудай кааласа, кудай кааласа. Мына ушул жерге, мынакей батутта да балдар ойноп, азыр балдарга мороженое алып келинип атат, азыр мороженое таркатылат. Эртең менен айт намазда ошол Жакшылык бурадарыбыз 300 адамга 300 жай намаз, 300 таспих жана 300 китеп таратып берди. Намаз окуу боюнча китеп жана Максат дамланын Хидаятул Куран дегенинден бир 10 чактык китеп алып келип туруп, ушул аксакалдарыбызга, жаштардын баардыгына таратып берди. Алла ыраазы болсун. Мына ушул айылыбызга ошол Бишкектен не айтып келген жериңизди да айтып коюңуздар, таксырлар. Бишкек шаарынан. Кана, имам сап, баштай бериңиз. Машалла, Алла мүмкүнчүлүк берип, 40 күндүк жамаатпыз. Бишкек шаарынан, Каси регионунан келгенбиз. Машалла, Алла насип кылып, сиздердин айылыңыздарга келип, машалла, мындай мааракени көрүп, аябай кубанычтуу болуп турабыз. Машалла, ушундай мааракелер ар бир айылда эле болуп турса, канча жакшы, өз майрамыбыз, машалла. Кудай кааласа. Алла кабыл болсун курбанчылык исаңыз. Рахмат. Сиз да бир нерсе айтып коюң, таксыр. Биз дагы аябай кубанып атабыз. Муну көрүп. Атыңыз ким? Менин атым Жыргал. Өтө жакшы уюштуруптур, өтө жакшы, Алла ыраазы болсун. Рахмат. Силерге да туз насип кылып, ушул айытта биздин айылга келип калганыңыздарды караңыздар, бул да болсо бир Алланын рахматы. Мына ушул айылдын имамы Абылкасым Мырзаев, ушул жигитибиз башын кармап уюштуруп атат. Андан башка ушул имамдын уюштуруусунда бүгүн айылыбызда үч кара мал курбандыкка союлуп атат азыр. Кудай кааласа, азыр бул жерден чыккандан кийин имам барып, ошонун башында туруп, ошолордун баарын таратылып беришине көзөмөл кылат. Азыр баардык айылдарда курбандык болуп атат, имамдар башында турат. Ошол айылдагы жетим, жесир, бейбечара, карып мусапырларга, инвалидтерге эң биринчи таратылсын, келген мусапырларга жана башка баардыгына таратып жеткизгиле деп атабыз. Кудай кааласа, ошонун баардыгын жеткизип беребиз. Силердин да кадамыңыздарга нур жаасын, Аллахым хасанаттар жазсын, ишиңерге ийгилик берсин. Биздин айылга тез тез келип туруңуздар. Алла ыраазы болсун сиздерге. Мына ушундай оюн тамашалар болуп атат. Муслим, бир минутка, бир мында, Муслим, мындайраак турчу, бир интервью берип кой мага, мындайраак тур, бир сүйлөп кой. Мына бүгүн алты команда чогулду деп атат. Азыр кандай тартипте өткөрөсүздөр? Мынагу 5000 сомду жаңы берип кетти ким, Жакшылык акең. Кандай тартипте өткөрөсүңөр ушуну азыр, кудай кааласа? Азыр эми командалар чогулса, олимпийский система өткөзөбүз. Жана чучу кулак кыласыңарбы, кандай кыласыңар команда? Кылып, эки группага бөлөбүз, үчтөн. Бул уткандары финалга чыгышат, биринчи место алгандар. Калгандары экинчи, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи, алтынчыга ойношот. Алла ыраазы болсун. Мына бул Рахманкулов Муслим, биздин мектепте, Үч Коргондогу Казымалаев атындагы орто мектебинин физругу болуп иштейт жана районубуздагы белгилүү спортсмендердин бири. Ошо футбол боюнча жаштарды дайыма алдыга сүрөп чыгып, көп көп турнирлерде биринчи орунду ээлеп жүргөн агайларыбыздын бири. Алла ишиңерге ийгилик берсин, ишиңерге ийгилик берсин, рахмат. Мына ошондой оюн тамашалар болуп атат. Кудай кааласа, кудайым буйруп, насип кылса, бүгүн Үч Коргон айылы өтө шаңдуу, өтө жакшынакай болуп турат. Ай, молодецтер, мынакей, охо, ана, ана сонун болуп көрсөтөт. Ай, молодецтер, кандай жакшы бекен, а? Ай, молодец. Урматтуу жамаат, бүгүнкү баарыңыздар курбан айтыңыздар маарек болсун. Бүгүнкү курбан айтка жакшы ушул майрамда тартылып аткан Жапар экебиздин бир туугандарына Аллах ыраазы болсун. Эң биринчи Аллахым булардын өмүрүнө, тапканына, бир туугандарына, бала чакасына Аллахым берекесин берсин. Рахмат. Анан кийинки сөздү биздин район имам хатибибиз Мыржал ажы Дадабаевка сөз берели. Рахмат. Рахмат. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилlah, салату вассаламу аля расулилlah, амма бад. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ассаламу алейна аля ибадуллахи салихин. Урматтуу бүгүнкү жакшынакай майрамдын катышуучулары, урматтуу апатайлар, аталар, инилер, мына Саттар акем менен Нартаж апамдын үй бүлөсү, ошондой эле мына ушул жерге келген меймандар, коноктор, баардыгыңыздардын кадамдарыңызга нур бүтсүн. Бүгүн биздин Үч Коргон айылында бир жакшынакай, татынакай бир окуя болуп атат. Бул окуя 3-4 жылдан бери башка айылдарда дагы уюштуруп келгенбиз. Курбан айт, Рамазан айттарда жөн эле бир үйгө барып куран окуп, ыйлап сыктап эле өткөрүп жибербей, ушул айттарыбыздын баардыгын эле бир муңга айландырбай, бир балдарга, жаштарга айттын айт экенин көрсөтүп, бир жакшынакай бир айттык майрамдык маанай тартуулап берейик деген ниетте көп айылдарда болуп келген. Мына бүгүн эми Үч Коргон айылында болуп атат. Бүгүн районубуз боюнча жети айылда ушундай иш чаралар өткөрүлүп атат. Биринчисин сиздерден баштадык. Эми, урматтуу момун мусулмандар, бул мусулманда болгону эки чоң майрамыбыз бар: Рамазан айт майрамы, Курбан айт майрамы. Андан башка мамлекеттик көптөгөн майрамдар бар. Аларды да биз сыйлайбыз, урматтайбыз, бирок алар исламий же болбосо мусулмандардын майрамы эмес. Бирок биз аларды дагы майрамдайбыз, сыйлайбыз, урматтайбыз. Мусулмандардын ушул эки чоң майрамын биз шаңдуу өткөргөнгө аракет кылышыбыз керек. Урматтуу жамаат, мен ушул сиздер отурганда сиздер аркылуу ушул Саттар акем менен Нартаж апамдын үй бүлөсүнө, Жапар Раматов өтүп кетти дүйнөдөн. Эми аны мына иниси Жакшылыкка чын дилимден чыккан ыраазычылыкты билдирип коеюн. Ошол Жакшылыкты өзүм окутканмын мектепте, мени окуучум эле бир кезде. Бул Нартаж апамдын үйүнөн жаман адам чыкпайт. Нартаж апам өзү бир асыл адам эле. Саттар акем эми биз жаш кезде дүйнөдөн өтүп кетти, ал киши менен көп аралаша албай калдык. Нартаж апам менен көп аралашып жүрдүк. Нартаж апам энди алтындын алтыны эле, ушундай бир аялдардын асылы эле. Кудайым жаткан жерлерин жаннат кылсын, барган жерлеринде Алла Таала өзү рахматына, мағфиратына кабыл кылсын. Мына ошолордун урпактары силер отуруп, биринчи Алланын ыраазылыгы үчүн, экинчи ата энеңердин ыраазылыгы үчүн ушул иш чараны өткөрүп атасыздар. Дагы бир маселе: бул бир жакшы иш кылганда кээ бир адамдар көрсөтпөйм, көрсөтпөйм дейт да. Өзү садака кылынганда куфия кылынат, андан кийин жарыя кылынат. Жарыя кылынганы башкаларга үлгү болсун деп кылынат. Бул кимдин, Жакшылыктын кылган иштери өтө көп. Бирден 2-3 жыл мурун мен центральный мечитти салабыз деп жүгүрүп жүргөнүбүздө холодильник керек болуп калды. Бир ооз чалдым эле, мына ушул Жакшылык бир холодильникти мечитке алып келип таштап кетти. Анысы биякта турсун, мен мунун бир несин, жакшы жерин айтып берейин. Кудай рахмат кылсын, Майрамбек дамлабыз, Киров районунун, мына Кара Бура районунун имам хатиби дүйнөдөн өтүп кетти. Ошол кишинин айтканын айтып берейин. Бир күнү бул киши Кара Бурадагы чоң мечитке намазга кирип калат. Машинасы менен келет, астында мингени бир жиби бар. Машинасы менен келип, машинасын култап, мечитке намазга кирет. Намаз окулуп бүткөндөн кийин имам айтат: «Таксырлар, ушул жерге бир хужура салып аттык эле, даараткана салып аттык эле, ушуга колуңуздардан келсе бир жардам берип коюңуздар», — десе, ойлонуп отуруп, мына ушул Жакшылык инибиз машинасынын күлүчүн имамдын алдына алып келип коюп: «Дамла, мына ушул машинаны мечиттин ичине түгөл жумшай бериңиздер», — деп чыгып кеткен жигиттердин бири. Машинеге, мечитке машина минип келип, кайра мечиттен жөө кетерин өзү да билген эмес. Алла Таала хидаят берди, жүрөгүнө салып койду. Машина менен мечитке келип, мечиттен нары карай жөө кеткен жигиттердин бири. Мына бүгүн Үч Коргон айылында болгон намазда, айт намазда 300 жай намаз. 300 таспи, 300 намаз окуу тартиби боюнча китепти алып келип, элибизге, журтубузга бекер таратып берди. Мына ошондой эле иш чараны, батут, мынандай оюн тамаша тирлерди өзү төлөп алып келип, ушул жерге ушул иш чараны өткөрүп атат. Андан башка мына азыр футболисттерибиз алты команда болду дейт. Алты командага азыр 5000 сом акчаны менин көзүмчө байгесине сайып берип отурат. Алла Таала өмүрүңөргө узун кылсын силерди. Мына Бекен. Дегенбиз да. Жакшылык эжеке, мына рахат, баарыңар турсуңар. Кудай Таалам силердин өмүрүңөрдү узун кылсын, бала чакаңардын рахатын көргүлө, кошконуңар менен кошо карыгыла, амин. Алладан эмне ниет менен Алланын улук күнүндө, Курбан айт күнүндө кайыр эхсан кылып аткан болсоңор, Алла Таала даргайында кабыл кылсын. Алладан эмне ниет кылсаңар, ниетиңерге, максат мурадыңарга жеткизсин. Ар бириңердин азиз башыңарды Аллахым аман кылсын, үй бүлөңөргө тынчтык, амандык берсин. Алла Таала мына ушундай сиздерге окшогон мындай сахи, эли үчүн, жери үчүн, дини үчүн кызмат кыла турган инсандарды көп көп кылып айылыбыздан чыгарышын Аллахым өзү насип этсин. Каерде болсо дагы даражаңар бийик болсун, ушул дүйнөдө даражаңар бийик болсун, Алла Тааланын хузуруна барганыңарда даражаңар андан да бийик болушун насип этсин. Мына Кудайым ал кулум деген экен. Бүгүн мына инибиз имамыбызга бир телефон подарка кылыптыр. Караңыздарчы, кайсы имамга кайсы адам айт күнү келип телефон бергенин мен өмүр уккан эмесмин. Өмүрүңөр узун болсун. Ошо телефонду ар бир ушу дин максатында чалганда, ошонун сообу сиздерге да жетип турсун. Алладан эмне ниет кылсаңар, ниетиңерге жеткиле, амин. Аллаху акбар! Баарыңарга майрамыңар куттуу болсун. Эми кыйкырышпастан бир бирден мороженое алып кете бергиле. Рахмат. Ассалому алейкум, Токтор эке, бир эки сүйлөп коеюн. Кандай болуп атат оюн тамаша, жакшыбы? Абдан жакшы. Бир рахмат айтып коеюн. Алар сизге да ине болгон бир убакта, Кудай кааласа, энелериңиз сиздин. Ыраазымын, Алла ыраазы болсун. Рахмат. Сиз мейман экенсиз, атыңызды айтып, бир тааныштырып сүйлөп коеюн. Жапар, Бишкектен келгенмин. Сиздердин ушул майрамыңыздарга эмне дейм? Кудай жалгасын, ушул ыксан кылган адамдардын өмүрү узун болсун. Мындан кийин мусулманчылыгыбыздын байрагы көтөрүлүп жүрө берсин. Амин, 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 амин. Рахмат. Рахмат, рахмат. Ишиңерге ийгилик. Ушундай урпак бар экен, элин ойлоп, жерин ойлоп, ушундай иш чараларды өткөрүп берип атат. Эмесе улуулатып, эжеке, бир эки ооз сөз айтып коюңуз, бир каалоо тилегиңиз. Катуураак айтыңыз. Айт майрамыңыздар куттуу болсун. Толкунданып турабыз. Бир тууган баарыбыз бар экен, ушундай иш чара кылып атканына ыраазыбыз. Рахмат, Кудайдан кайтсын баардык жакшылыктар, балдардын баардык Кудай бала чакаңа өмүрдөн сооп берип, өзүңүн өмүрүң узун болсун. Кудай жакшылык берип бизге. Мына Бекен экөөңөр тирек болуп жүргүлө. Жапардын жаткан жери жайлуу болсун. Ата-энебиздин да жаткан жерлери жайлуу болсун. Алла ыраазычылыгы үчүн кылайын. Алла ыраазы болсун. Эмесе Жакшылык, өзүң бир аз каалоо тилегиңди айтып кой. Аллаға чексіз мақтаулар, чексіз шүкірлер болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: силерди курманын данеги менен болсо дагы тозоктон сактап калгыла депчи. Алла субхана таала, Алла таала ушундай кадыр зат, ким бере турган болсо, эселеп эселеп туруп көбөйтүп берет багачы. Шайтандын алаты ушундай ой салат экен, берсең кем каласың депчи. Бирок пайгамбар айтып атат, пайгамбар айтып атат, Алла айтып атат, берсең мен берем деп атат. Алхамдулилла, пайгамбар Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын мураскорлору, менин агайым, ажекем, имам, Алла субхана булардын да иманына, ден соолугуна, өмүрүнө, ырыскысына береке берсин. Кайсыл айыл ошо бир имамды каржылай албай турган болсо, ошо дин башчыларына сый урмат көрсөтө албаган болсо, ал элдин келечеги жок. Ушунча эл барбыз, ушулардын муктаждын кажатын карап кое турган болсок, албетте, булар бизге кызмат кылат. Баарыбыз келип эле милдет кылып эле, сен келбейсиң, сен карабайсың, сен мага көңүл бурбайсың, чакырсам келбейсиң, андай эмес. Биригели, баарыбыз биригип, кудай буюрса, ушундай бир бириккенде жакшылыкка жетебиз, кудай буюрса. Жаман көрбөйлү, бөлүнбөйлү, баарыбыз ынтымакта бололу, кудай буюрса. Жана эң эле негизгиси, ошо мурда кандай итаат бар эле, кандай баш ийүү бар эле, чийдиге чийген чийимден чыкпачу керек. Бүгүнкү күндө анча мынча түшүнбөстүктөр болуп аткан болсо, кечирип коюңуздар, мен сиздерден суранам, имамдан кечирим сурап коюңуздар. Анча мынча жагын угуп калдык. Мына, имам менен ишибиз жок, жаназа болуп калабы, бирдеме болуп калабы, чала турган болсок, телефону катып калат же байланыша албайсың, жаназадан калып калып атабыз. Бир имамыбызды, казибизди карай албай турган болсок, бизге бирөө алып келип береби, өкмөт айлык бөлөбү? Өкмөт эчтеме бөлбөйт. Дин башка, өкмөт башка деп угуп атасыздар, субханалла. Ошон үчүн, иншалла, баарыбыз биргеликте иш кылайлы, кудай буюрса. Бул ачылышы, кудай буюрса, будан дагы жакшы жакшы болот деген үмүттөбүз, иншалла. Алла насип кылып, бизге ошол күнөөкөргө ушундай мүмкүнчүлүк берип, эми будан нары жакшылыкка башыбыз биригип, жакшылыкта бирип, жакшылыкта тарайлы, кудай буюрса. Алла баардык ыраазы болсун, рахмат. Амин, амин. Алла таала ишиңерге ийгилик берсин, үй бүлөңөргө бактылуулук берсин. Мына, жакшы адамдардын, инсандардын, жакшы инсандардын урпагысыңар, ошолордун жолун жолдоп ушундай иш кылып атасыңдар. Мен жана көзүмөн жаш чыгып кетейин деди. Абылкасым кудай тамакта отуруп, мага бир кымбат бир телефон дедекен подарок этти десе, мен ыйлап жиберейин дедим. Азыр имамдардын, кээ бир имамдардын акыбалы өтө кыйын, бирөө айлык албайт, башка кылбайт. Ушулар имамдарга ушундай поддержка кылып турганыңарга рахмат, өмүрүңөр узун болсун. Ушунча баланы чакырып, ушунча 300дөн ашык балага мороженое жегизип, 300 жай намаз берип, 300 таспи берип, 300 китеп таратып, ушундай жакшы иштерди кылганыңарга Алла таала ыраазы болсун. Үй бүлөңөрдө дайыма жакшылык болсун, өмүрүңөр узун болсун, бактылуу болгула. Келечекте мындан да чоң чоң сооп иштерди кылып жүрүшүңөр силерге насип этсин. Рахмат силерге.